интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы алмамбет анапияевти өлтүргөндөр жакында ачыкталабы ички иштер министрлигин мелис турганбаев жетектеп турганда минскиден алмамбет анапияев өлтүрүлүп ашпозчусу гүлжигит абилазизов күбө катары сурак берген бул баланы милиция кызматкерлери жашырышкан айрым булактардын божомолында дал ошол гүлжигит шектүү катары жазылғаны. алмамбеттин көзүн тазалоого салым кошкону ыраспы эмне үчүн бүгүнкү күч органдары чуулгандуу қылмыш ишин тыкыр иликтешпейт коомчулук чындыкка жетиш керек да эгерде гүлжигит абилазизовду қайрадан суракка менен жаңа ашылған жағдайларды дағы қарашып қалыс манайда иликтөө терге іштері жүрсі. Алманбет Анапияевті кимдер өлтүрүшкөнү алақанға салғандай ачыкталабы кыңыр иш кырк жылда билинет дегендей бул чиеленген иштин изинен түшчүлөр чыкса керек чыныгы кылмышкерлер жакында жарыяланышы зарыл альянс партиясынан депутат болуп шайланган токтобүбү оргалча өзүнө айтылган ар кандай сын пикирлерге fеcebook баракчасы аркылуу жооп берди эл ичинде аябаган чоң ушак айланып атат мени уйгур кылып атат кытай кылып атат шпион кылып атат бул такыр чындыкка дал келбейт мен мынабул эле ат кеткен чериктің, таптаса чериктің қызымын. 1916 жылы чоң аталарыбыз ат башыдан үркүндө кытайга Таятан таятам болсо ат башынын талдуу суу айылынан мен дағы бір жолы баса белгилеп кетейін, мен таптаза қызымын. Сіздер егер эгер таңы басаңыздар, кытайдагы манасчы жүзүп мамай дагы черик мен керек болсо ошол кишинин небереси болуп кетемин анан мен кыргызстандын жарандыгын алганда кытайдын жарандыгын абсолду түрдө тапшыргам эми жакындан бери болуп дагы көчөтөн бери мени биринчи айымдын досу экен жакын экен деген ушактар аябай айланып тарап атат мен ошол биринчи айымды биринчи кишини бир жолу дагы көргөн эмесмин телевордон анча мынча көрүп жүрөмүн мен жакындан да көргөн эмесмин аймак улут аралык кассыкты козутууга шектелип укмк тарабынан камакка алынган акбөкөн таштанбековдун жакындары журналист блогерлерди жалдап курулай актанууга өткөнү кайсы логикага сыят социалдык тармактарда мактап жактоо сөздөр жабырай баштаганын кантесиң көз буйдамалоонун чеги болбойбу таштанбековдун интернет айдыңына тараган видеосунда ачык эле сөгүнүү улут аралык кемсинтүү облустарга бөлүп жаруу далилденип жатса кантип чара көрбөйсүң а болушкандар сабатсыздар да качан мыйзам алкагында жашайбыз таң каласың албетте адилеттүү негизде богооз ак бөкөн жоопко тартылышы керек мыйзам баарына бирдей каралышы кажет жөн эле аксынуу менен бузукуну колдоо акылга сыйбайт эмеспи кыргызстанга биринчи жолу оронгон депутат айымга мандат берилет кыргыз республикасынын парламентине биринчи жолу оронгон депутат айым келди динара ашимова ыйман нуру партиясынан депутаттыкка талапкер болгон бул тууралуу бшкдан билдиришти динара ашимова бир миң тогуз жүз жетимиш үчүнчү жылы үчүнчү февральда ош облусунун кызыл коргон айылында туулган кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин юридикалык факультетин жана кыргыз республикасынын президентине караштуу башкаруу академиясынын мамлекеттик башкаруу факультетин бүтүргөн эмгек жолу бир миң тогуз жүз токсон алтынчы жылы башталган бир катар мамлекеттик кызматтарда иштеген карамушкинанын кайгысы бирөө эле депутат ирина карамушкина президентке кайрылып мурдагы мамлекет башчы алмазбек атамбаевге жана кой таш айылындагы эки миң он тогузунчу жылдын жетинчи сегизинчи августундагы окуяга байланышкан кылмыш ишин кайра карап чыгууга көрсөтмө берүүсүн өтүндү бул окуяга байланыштуу ошол жылы эки депутаттын ирина карамушкина менен асель кодуранованын кол тийбестиги алынган болчу карамушкина мамлекет башчы мыйзамдуулуктун үлгүсү болгусу келсе атамбаевке ачылган кылмыш ишин кайра каратуу керек деген пикирин билдирди Қойташ оқиясы окуясы кыргызстандыктардын мұйзамсыздықтың, өзім білемдіктің жеткен чегі қатары қалған. Мұрдағы мамлекет башчы үйүнө көпчүлүктү құралданған адамдарды топтоп мамлекет ичиндеги мамлекетті жаратуға арекеттенген. бирок анын аракети мыйзам чегинде жазасын алып абакка қамалған. карамушкина мыйзамдуулук жөнінде айтуудан жадавайт, бирок мұрдағы президенттің қандай мыйзамсыз қадамдарға барғанын көңүл сыртында қалтырып келет бекиткен байлықтар ашықталды. номер 8 сегизинчи төлөйкөн шайлоо округунан депутаттыққа талапкер болған нурбек алимбековдун тегерегиндеги чыр дағы да токтой элек шайлоо жыйынтыгы боюнча алимбеков жеңүүчү деп табылған. бирок ушул эле округтан депутаттыққа талапкер болған шайлообек атазов алимбековтун добуштарды 5 миңден сатып алғанын. аны талапкердің бир туған иниси таратқанын айтып шыққан. аны менен катар атазов бшкга кайрылып шайлоо комиссиясы өз кезегінде арызды ички иштер министрлигине жолдоған. ушул эле убакта нурбек алимбековдун жашырылган байлыктары калкып чыкты буга чейин мыйзамга ылайык жыл аягында мамлекеттик кызматкерлер депутаттар тапшырчу декларациясында жыйырма алты мүлкүн жашырып койгону айтылууда анын ичинде батирлер турак жайлар имараттар жер тилкелери дача жана складдар бар азырынча бул тууралуу алимбеков билдирүү тарата элек адаттагыдай калпка чыгарып мүлктөр тууган туушкандыкы экенин айтабы же чындыгында эле жалган маалыматпы алдыда тастыкталаар Жапаровтың командасы бизнесті 5-3 әсеуіменен женіп қолы медалға татыды. Қырғыз футболының 100 жылдығына арналған достық мелдешінде президенттің администрациясы командасы менен бизнес командасы беттешіп, 5-3 әсеуінде ойын аяқтады. Президенттің администрациясы қолы медалға әйі болды. Бүгін 17 декабрда Бішкектегі Газпром комплексінде Қырғыз футболының 100 жылдығына арналған достық беттеш өтуді. Футболдық турнирде 6 команда ойын президенттин администрациясынын ата мекендик футболдун ардагерлеринин жалпыга маалымдоо каражаттарынын спорттук федерациялардын өкүлдөрүнүн бизнес коомчулугунун жана маданият ишмерлеринин иш чара кыргыз футбол биримдигинин демилгеси менен уюштурулган жалал абад шаарында пенсионерге орой мамиле жасаган айдоочу бир айга жумуштан четтетилди бул тууралуу жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин жетекчиси айгерим абдыкарова билдирди белгилүү болгондой жалал абад шаарындагы номер жүз онунчу маршруттук каттамдын эмиль сыдыков аттуу айдоочусу менен пенсионердин ортосунда жол акысы боюнча чыр чыккан окуя териштирилип жүргүнчүгө орой мамиле жасаган айдоочу бир айга убактылуу жумуштан четтетилди эгер мындай учур дагы кайталанса айдоочу каттамдан чыгарылат эске салсак шаар мэри эрнисбек ормоков мектеп окуучуларын салбай кеткен жол акысын бекитилген тарифтен жогору алган айдоочулар жумуштан алына турганын эскерткен Японияның Асака шарындағы клиника үртөніп 24 адам қаза олды. Бұл туралы Рия Новесе Н. Ашқа телеканалына шілтеме беру менен білдерді. Малыматқа қарағанда үрттің кесепетінен 28 адам, 17 еркек, 11 аял жарақат алып, аның 27-сі өті оғыр ауалда жатат. Біргілей кетсек, бүгін 17 декабрда ертенгменен Асака қаласының чоғыртосында 8 қаваттың үймараттың 4-ші жағашқан терапевттик жана психологиялык жардам клиникасынан өрт чыккан жеринде отуз төрт өрт өчүрүү жана жетимиш тез жардам бригадасы иштеп тилсиз жоону токтоткон полиция атайлап өрт коюлушу мүмкүн деген шек менен ишти тергеп жатат окуянын күбөлөрү карыган кишинин кагаз баштыгынан тамчылап аккан суюктуктан өрт тутанганын айтышкан интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздө кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар